Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге, туугандар, Фрунзенскийде Базарчик Глобустун жанында жайгашкан мына ушундай толугу менен бүткөн жаңы домдон техпаспорту бар сатылуучу квартира жөнүндө информация бермекчимин. Келүү жолун түшүндүрөйүн. Бул жер Фрунзенскийдин центри, төрт көчө, билесиздер бул жерде баарыңыздар эле. Могул жер болсо Глобус, ошо Базарчиктин ордуна түшкөн да Глобусчу. Ошол жерден эле мына бул жака бир аз жүрсөңүздөр, мына жаңы домду көрө аласыздар. Техпаспорту бар сатылуучу квартирабыз 10-этажда. Сиздер чыгып барыңыздар, четко информацияны берип түшүндүрөйүн. Сонун, мына бул көчө кайсы экенин билбедим, асфальт көчө да. Анан ал жак Фрунзенскийдин центри, төрт көчө. Глобуска сразу чыга бересиздер, 100 метр. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Мына 10-этажга чыгасыздар, лифт иштейт, чип менен иштейт. 10-этажга чыгып келе бересиздер. Анан өйдө тарапта дагы бир этаж бар, туугандар, ошону эске алып коюңуздар, технический этаж бар. Чыкканыңыздарда үч эле квартира, зато тынч, сонун болот. Ушул квартира сатыкка чыктат, эки бөлмөлүү, квадратурасы 69-31 квадрат метр, 69-31. Эшикти ачып, бисмилла деп туруп кире бересиздер. Техпаспорту бар, ал жагынан кыжылат болбоңуздар, сразу госрегистрден өткөрүп аласыздар. Бисмилла деп кирейли. Сквозная планировка, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Бул жак баарыңыздар билген биринчи комната, гостевой деп койсом болот, конок бөлмө, зал. Мына отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган, айнек терезелер мына пластик. Бул жактан деле ошо кечке маалыраак күн тиет. Дубалдары деле мына обойго даяр, электромонтаж бүткөн, мощный, сочный квартиралардын бири. Бул жака жүрсөк, баарыңыздар билген жеңелерибиздин офиси, мындайча айтканда, кухня. Мына газ бар, бул жагы лоджия, мындай ачтырып койсоңуздар деле болот кийин кааласаңыздарчы, ал жагы өзүңүздөрдөн. Главный, техпаспорт бар да, мындай эч нерсени ойлонбой, кең эле документи бар да деп жашай бересиздер. И бул жака өтсөк, спальный комната, караңыздар, кенен, сонун болуп турат. Анан мына бул жак ошо Курманжан датка көчөсү, эртең менен күн тиет да, азыр кар жаап, жакшына түшүндүрө албай атам. А так жакшы. Лайктан басып коюңуздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Так, анан жакшы жери, туугандар, мына киргенде коридору дагы кенен да, кысылбай, каалаган комнатаңыздарга секин кирип бара бересиздер. Квадратурасы 69-31. Эми санузелдерин көргөзүп, анан баасын айтайын. Азыр баарыңыздарга баасы кызык. Мына бул жак душ и бул жак ажаткана. Квадрат метрин айттым, баасы болсо ар бир квадрат метри.